Сейчас элдер кирсин. Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Жанагы болуп аткан мелис өзүмдүн мурун кийин жакшы көрүп калган, жакшы көрүп жүргөн инимдин тылыгы боюнча бир жооп айтайын дедим. Ал мелис иним кичине орустарда макал бар. Знает, что звон, и не знает, где он дегендей сөздөр сүйлөп тур. Мына мелис иним сага карап атасың. Мен сага ушуну эметейин. Иним сени ушу сени туура эмес каралоолор менен түрмөгө чүргөндө СИЗОнун ичинен кезиккенибиз экөөбүздүн сага чын дили менен көңүлүмдү болуп сага ушундай наговорлор кылып атат дегенде сен менен тура айттым эле. Мен бирок сен да кичине бүгүн непроверенный информацияны бир сөздөн чыккан немелерин туура эмес өзүңө жасап атканың бул өтө туура эмес. Мен сага капа болбойм. Бир кейбе капа болбойм сага. Мен андай нерселерден мындай ыраагыракмын да. Кудай күч кубат берсин сага. Мондай оору, мондай балелер менен, мондай уколдорду эмелерди сен албай эле кой. Кудайым буйрса мына аман калдык. Сага үй бүлөң менен жакшы эмелерди. Эми биринчи суроо, биринчи жооп, эң эле биринчи. Бул деген мени чоң казаттан кетти тинтим. Мен чоң казаттан кеткен жокмун. Чоң казаттан кеткен жокмун, и кетпеймин. Чоң казатта мен Сыймык, Максат үчөөбүз, анан кийин Жаркынбек биздин жаныбызга кошулганыбыз чоң жумуштарды аткардык. Азыр сөздөр кетип атат, Сыймык менен ошондой конфликт болот. Жок, анын баары калп. Сыймык экөөбүз керек болсо абдан жакынбыз. Анткени деген ушундай Кудайдын буйругу менен экөөбүз кудабыз. Сыймыкты мен как ини катары илгертен бери билем. Ини катары мен муну абдан эле жакшы көрөм. Өзү мындай ак көңүл, эмеси андай кири жок бала. Ошон үчүн Сыймык мындай сөздөрдү айта алмак эмес, айтпайт. Анткени деген биз бири-бирибиздин ортобузда, Сыймык экөөбүздүн ортобузда абдан чоң сый урмат. Мен инимди адам катары мындай кыйын жүрөгү, духу бар жигит боюндай сыйлайм. Анан кийин ушул ситуация боюнча айтып кетейин. Конечно, оорураак болуп атат, бирок мен туура түшүнөт болушуңар керек. Мен могу жерде пандемия башталганда, ошондо мен, Сыймык, Максат үчөөбүз, анан кийин Жаркынбек, Оразбек кошулду, баарыбыз болуп алып туруп, биз мондай автоволонтерлордун службасын уюштуруп, анан кийин ошол жактан деген ар бирөөбүз өзүбүздүн каражаттарыбызды, мына элдин баары сурап атат, кайсы каражаттарга? Өзүбүздүн каражаттарыбызга. Максат Сыйналич өзүнүн каражатын кошту, мен өзүмдүн каражатымды коштум, Сыймык өзүнүн каражатын кошту, Жаркынбек, Оразбек өзүнүн каражатын кошуп, мен машинемди деген залог коюп, ошентип туруп мына баарыбыз тең ошондой жардам бергенбиз. Анан ошол себептен мондай иштер башталды. Анан кийин биз деген жооп берип баштады. Анан кийин мондай бүткөндөн кийин биз бийликтин туура эмес кылып аткан, өкмөттүн туура эмес кылып аткан, өңгөчөсү өкмөттүн туура эмес кылып аткан кадамдарын айтып баштаганда, Жумалиевдин кадамдарын айтып баштаганда эле бизге бүт жерден кысымдык башталды. Ошол кысымдык башталганда менин клиенттерим болобу, тигилер болобу менден отказ берип баштаганда, ошо отказ берип баштаганда ошол эле моментте бүт баары возврат деп баштады. Эми болуптур деп туруп возврат берип баштаганда өзүмдүн колумдан келишинче возвратын бердим. Досторума кайрылдым, достор берди. Анан кийин дагы мондай эметпей калганда Максат менен Сыймыкка баарына кайрылдым.
Максат Сыймык мындай жардам берип атат десем, ошондо Максат Сыймалиевич өзүнүн каражаттарынан, өзүнүн эмесинен келип туруп мага акчаны берди да, акчаны берди. Досум мына кутулуп алгын деп. Сыймык байкуш колунан келишинче тоже тияктан бияктан уюштуруп, Сыймык дагы мага келип жардам берип, колунан келишинче жардам берди. Анан Жаркынбек Орозбекович колунан келген жардамды берип туруп, мага ошентип туруп кичине акчаны чогултуп жардам беришти. Мына бүгүнкү күнгө чейин биздин ортобузда дары дармектерди берип атат. Мына менин эмелерим кээрлер жазып атат. Хасанов калп эле ооруп атат. Мына менин КТ анализим. Мына менин эмелерим. Бияктан 65% поражение болуп кеткен. Ошон үчүн двусторонний пневмония болуп азыр жакшы бирок. Ошон үчүн ошолорду эметип атат. Эми ар бирөөнү ошол эле офистен болобу, ошол эле Мелис бизге келип жүргөн офиске, келген бир-эки жолу офиске. Ошол эле Мелистин достору иштейт биздин офисте. Анан кийин ошол мага келген акчаны, мага Максаттар жардам берген акчаны, ошону сүйлөп атабы, бул кандай түшүнсө болот? Мен муну мындай билбеген ошол жерде бизге иштеп жүргөн менден деле сураса болмок да. Таза эле звонить этип, менин телефонум бар Мелисте. Мелис, сенин телефонуң бар да, мен. Мага деле чалып айтсаң болот эле да. Бул эмне акча кандай деп туруп. Анан кийин жөн эле течеден офистин течеден бир интригаларды алып алып эле эметип атасың. Мелис иним, мен сага просто бир кайрылып кетет элем. Мен сени билесиң, мен сени жакшы эле көрүп жүрөм. Дагы эле жакшы көрөм, не переживай ал жагынан. Бирок момундай туура эмес, не подтвержденный информацияны экинчи жагынан менден да сурап көргөнүңдө, муну ошондо сен өзүң түшүнөт элең да, бул эмнени. Поэтому бул туура эмес, ошол маалыматтарды эч кандай ошол жака келип аткан, ошол чоң казатка алып келип аткан акчаны ошол жактан согуп кетиптир, тыйынтып кетиптир, $40,000 экен деп туруп айтып аткандары, бул абдан туура эмес. Мен эсептейм, бул деген атайлап жасаган, балкимдер атайлап жасаганыңды же балкимдер туура эместикке эмеге калып алган эмелериңби деп мен ойлойм. Эми сен өзүң деле выяснять этет болушуң керек. Ошолорду выяснять этип алгын, өзүңө биринчи ошол эле сага ким айтты дегендерге. Анан ошол жактан анан кийин мага айтканың макул. Каяктан эмне деген акчалар алынып атат, ал чоң казат кандай мындай тим эле укмуш акча келип атат дегендей, бул туура эмес. Ал акчаны, тем более ал акчага деген, Максат Сыймалиевич баарыбыз тең мындай өтө контролдойбуз, ал акчага деген кол тийбейт. Ал деген акча деген чоң казаттын эмесине гана кетип атат. Бул мага Максат берген акча, мен досторум алып келген акча, мага берген акча. Мага мен досторум, мен бизнесмен досторум бар, ошолор мага мындай ооруга, мындай леченияларга тыйынтып берген акчаларды, аларды мындай сага туура эмес информацияны берсе керек. Эч туура эмес информацияны берсе, ошолор далилдеп туруп кечирим сурап коюшуңда деп туруп эркекче духуң жетет болуш керек. Ошон үчүн мен азыр ушул эфир менен пайдаланып дагы айтып кетейин. Менин, Максаттын, Сыймыктын, анан Жаркынбек Орозбековичтин ортобузда эч кандай андай проблемабыз жок. Андай акча маселеси да жок. Биздин ортобузда. Мен азыр действительно ооруп атам. Азыр баары ооруп, баары эметкенде мен Кудайым буйрса чоң казатка кайра стройго кирем. Мен чоң казаттан кеткен эмесмин, кетпейм, кете турган оюм да жок. Мен до конца барам, потому что бүгүнкү күнү чоң казаттын идеясы бул деген действительно бул чоң идея. Анан ошол эле мен бизнесмен досторум, Максат Сыймалиевичтин достору, элдин кыймылы менен, баары менен биз ошо элдин күчү менен, ошо достордун күчү менен биз деген баары ошо выборго катышабыз. Выборго катышабыз и болот. Ошон үчүн мен сеним, сен өтө мындай грамотный эле жигитсиң. Мен сени мындай эметем, бирок мындай непроверенный информацияларды башка кетирбегин. Мен сенден суранычы. Мага бир какой-то бир эмелериң прямой мындай көрө албастык же бир эмелериң болсо, мага прямой эле чал, телефондорун билесиң.
мен сага бүгүн 2 жолу мессенджерге чалдым, даже 3 жолу чалдым, сен албадың. Сага ошону айтып берейин десем. Анан кайра кайдагы бир бокс шаттын баарын шоп атасың. Иним, это тебя не красит. Это тебя не красит. Сен тем более политикага баратам деп аткан адамсың, жөн эле момундай далили жок айта берген, бул өтө эле туура эмес. Анан туруп алып туруп сен могу хайп кармагың келип атат. Тетиги Куранын астында тигинтип туруп. Алла субхана тааля бул бизди баарыбыз тең карап турат. Алла субхана таалянын аты менен карганга бул туура эмес. Туура эмес нерселер. Кудайым Аллахым, Аллахым бүт баарын көрүп турат. Ошон үчүн деген мындай туура эмес кадамдарыңды чүрбөгүн. Если сен дальше эле ошондой туура эмес кадамдарыңды чүрөсөң, мен сага бир гана нерсеге эле мен сени бир эле нерсе деп ойлойм. Сен же бирөөнүн заказын аткарып атасың, же атайын чоң казатты каралоо жасап атасың деген ой келип атат. Ошон үчүн сен абдан туура эмес ишке түшүп алдың, туура эмес жерге түшүп алдың. Сен абдан ошон үчүн сен азыр мындай жакшы эле эсиңе келип кичине өзүң эле, мен ойлойм, сен өзүң эле багың выяснить этип алып, туура ойго келет болушуң керек деп мен ойлоп атам. Сага мына биздин лидерибиз Максат жооп берди. Сыймык мага эртең менен сразу чалды, Канат байке бул кандай нерсе деп түшүнсө болот деп туруп күлүп койдук. Сыймык тияктан Жаркынбек Орозбекович менен да күлдүк. Конечно, бул мен сени сотко берем же тигинтип мынтип мен бербеймин, барбаймын, бербеймин. Мага не до этого азыр мына аман калганыма сүйүнүп атам. Аман калганыма сүйүнүп атам. Бирок сен да туура эмес болуп атасың. Мындайча айтканда азыр эле айтып коеюн, өлүмдүн астынан эле чыктым. Анан ошо өлүмдүн астынан чыгып эметкениңе сен мындай өтө туура эмес кадамдарды кылып атасың. Мейли, ага да анда эле жооп берем. Любой момент каяктан эметсең да сен тиякта эмне деп жазып атасың? Обоснуй деп. Сен обоснователь эмессиң. Мага обосновать этергенде сен еще мындайча айтканда Алтынбек Сулайманов досум айткандай, сен еще мындай кичирээк баласың. Андан көрө өз оокатыңды өзүң тынч эле кыла бер. Бирөөнүн жамандын кажети жок. Ошон үчүн мен суранам сенден, иним, кичине мындай кайсы жерде кандай сөз болуп атканын ошону туура түшүнүп туруп, анан ошол сөздү туура айтсаң жакшы болмок да. Ошон үчүн деген мындай өзүң эле досторуңду деп айтып атасың. Ошол жакта иштеген досторуңду алып эле сен эле досторуң, менин инилерим. Анан ошондой сөздөрдү, эмне сөздөр чыгып атканын, мен кимден чыгып атканын анын баарын билем. Алар менен баары мен сүйлөшкөмүн, мурда эле сүйлөшкөм. Эмне үчүн мындай ушактар таратып атасыңар деп. Тет жерде бизде дагы бир деятель бар. Ошол деятельде мындай көп ушактарды эметип атыптыр. Просто могу чоң казаттын ичине мындайча айтканда көп мен ойлойм, внедренныйлер да бар болуш керек. Биздин арабызда внедренныйлер да кылган болуш керек. Внедренныйлер да кылган болуш керек. Анан кийин ошол жерде мындай интригаларды атайын ичинен бузук салып чоң казатты бузабыз дегендер да көрүнүп атат. Мына уже четинен чыгып баштады, ичинен бузабыз дегендер. Мына айтып коеюн, силер колуңардан келбейт. Колуңардан келбейт. Чоң казатты биздин ортобузга Сыймыктын, менин, Максат Финаличтин, Жаркынбектин ортобузга чок салабыз дегендер аныңар колуңардан келбейт. Биз бирбиз, биз деген чогубуз, биз чогуу жогорку кеңешке выборго барабыз. Эми азыр мен дагы айтып кое турган нерсе, мына могу жерден досторума дагы, мына бул менин төртөө, менин азыр жакын досторум. Сыймык, Максат, Жаркынбек, мен, булар менин жакын досторум. Булар өзүлөрүнүн досчулугун мен мойнума мондай
кырдаал түшүп калганда менин тиякта дагы бир досум бар. Тиякта анан кийин биздин жаныбызга да кошулат. Мен аларга миң эрте ыраазымын. Мен момундай кыйынчылыкка туруп калганда, мен сурабастан өзүлөр келип туруп мага ушундай жардам берип атат. Мына момундай азыр бүгүнкү күнгө чейин дары-дармектериме чейин жардам берип атат. Мен иштебей калдым. Мына мен уже 2 айдан бери почти иштей албай атам. 2 айга кетти уже иштей албай атам. Мына 2 айдын ичинде мына ушул 4-өө, 5-өө тиякта дагы бир досум бар. Кийин көрөсүңөр, алар да кошулат. Тиякта дагы банкир досторум, ошолордун баардыгы жардам берип атат. Бизнесмен досторум жардам берип атат. Турциядагы досторум жардам берип атат. Мына Турциядан досторум могуну жибербейт. Могуну концентраторду Турциядан досторум жибербейт. Ошолордун баарын жиберип атат, ошол досторум. Анан кийин момундай сөздөр бул чындыкка жатпайт, далили жок. Мен синимди жамандагандан, жашпагандан арымын. Мен анга теңелбеймин. Балким туура эмес ошо жерде, балким ошо туура эмес интригаларга илинип калганмы? Ошону мен туура түшүнөт болушуң керек. Иним ошон үчүн деген сен иним эмкиде менден эле сурап жүр. Мен сени досчулуктан иним катары мен сенден кечпеймин. Эч переживать этпе, мен сени кечпеймин иним катары. Бирок момундай жасаган кадамдарың бул өтө туура эмес. Бул сенин кадамдарың просто заказга айланып кетип атат да мындай көрүнүшкө. Биз азыр мына сыймыкты катуу айтып баштады. Мен да катуу айтып баштадым, жазып баштадым. Биз деген бүгүнкү күнү сын тагып атсак, ошол именно сын тагып атканда, сенин момундай эметкениң бул деген ошонго окшошуп кетип атат да. Эми чынбы, чын эмеспи, калппы, калп эмеспи, мен муну далилдебейм, артыңан барбайм, мне не до этого сейчас. Мен азыр келинчегим, бала чакам аман эсен калсакпы, могу баледен деп турабыз. Ошон үчүн иним өзүң туура мындай ойго келип, өзүң туура мындай оценка берип өзүңө, если духуң жетсе, кечирим сура. Духуң жетип, Карнап аке, туура эмес эметип алыптырмын десең, мен сени всегда кечирем. Мен жамандык эч кимге эч качан каалабайм. Мен эч качан бирөөнгө жамандыкты кылбайм. Мени боктосун, жайласын, анын дагы астыда толтура. Азыр деген чоң казат биз регистрациядан өткөндөн кийин башталды. Эми азыр дагы көп боктор төгүлөт. Күч структуралардан төгүлөт, МВДдан төгүлөт, тияктан, бияктан азыр мындайлар толтура болот. Анын баары азыр дагы тиги баян бирөө жазыптыр, тиги аялдары бар, тиги бул деп туруп, анын баары төгүлөт. Анын баары азыр эметилет. Анын баары бул калп. Бул калп анткенден азыр көп заказды аткарат, көбүн азыр теметет. Азыр кээ менин клиенттеримди баягыда чыгарып аткан МВДнын, ГСУнун төргөчүлөрү мен клиенттеримди алып чыгып алып эле, давай Хасановго показания бергиле. Хасановдон отказ бериле, Хасанов показания бериле. Мен силерге деген муну эметип берем, ишиңерди бүтүрүп берем деген күндөр да болду. Алардын баарына мен повод берген жокмун, мен изилденген жокмун, даже эметкен жокмун. Анткени мен просто ошол жактын балдары менен, ошол жактагы ГСУдагы төргөчүлөр менен сүйлөшсөм, төргөчүлөр да айтты, Канат байке, биз ни при чем деди. Муну просто требует деди. Эми дагы бир айтып кое турган нерсе, бул калп, бул чындыкка далил келбейт. Мен уже мына 2 айдан бери өзүмдү өзүм мындайча айтканда оор акыбалда, келинчегим реанимацияда жатты. Мен больницада жаттым, катуу болдук. Эми Кудайым сактаптыр. Мына силердин Аллахым шифасын берди. Силердин баарыңардын дуаңар менен ушундай эметтик. Рахмат чоң силерге. Абдан чоң рахмат силерге, поддержкаңарга. Сага болсо мен тарынган жокмун. Балкимдир сен өзүң туура эмес түшүнүп алгандарсың, же туура эмес айтып аткандарсың. Эми мен ойлойм, Кудайым буйрса, баары өзүнүн ордуна келет, сен деле бүт баарын көрөт эле болушуң керек.